улуттук банк кыргыз сомун туруктуулугун банк системасынын эффективдүүлүгүн камсыз кылуу менен катар дыйкан фермерлердин арзан насыя алып пайдалануусуна ыңгайлуу шарт түзүүсү зарыл. Мындай талап бүгүн мамлекет башчы Алмазбек Атамбаевдин улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгулов менен жолугушуусунда коюлду. Абдыгулов мурда доллар менен алган насыяларды сомго которуп берүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу айтып берип, бүгүнкү күнгө карата 2,5 миңге жакын жарандын насыясы 2 миллиард сомдон ашуун суммага трансформацияланганын билдирди. Жолугушууда каржы системасындагы азыркы абал талкууланып, өлкөдөгү макроэкономиканын туруктуулугун камсыз кылуу жана банктык төлөм системаларынын ишенимдүү, коопсуз шартта иштөөсү тууралуу сөз болду. Бүгүн мамлекеттик ипотекалык компания алгачкы насыяларды бере баштады. Аталган ишкана тараткан маалыматка ылайык өкмөттүн жеткиликтүү турак жай 2015-2020 программасы боюнча турак жай алуу үчүн насыяларды Жалал Абад жана Ош облустарында жайгашкан РСК банк менен Айыл банк берүүдө. Насыяны алгачкылардан болуп медицина жана билим берүү тармагында иштегендер алууда. Каражат республиканын бардык аймагындагы социалдык блоктун өкүлдөрүнө берилет. Учурда акча алуучулардын саны 185 түзөт деп айтылат билдирүүдө. Мекеме мамлекеттик насыя алууну каалагандарды каттоо улантылып жатканын белгилейт. Салык кызматы бизнес чөйрөнү инвентаризациялоону баштады. Бул тууралуу аталган мекемеден билдиришкен. Ага ылайык аймактык салык органдары үстүздөгү жылдын 10-чу майына чейин өз аймактарында экономикалык ишмердик менен алектенген чарба субъектилердин жайгашкан жерин тактайт. Бул чара салыктарды тескеп башкарууну жакшыртууга, ишкердик чөйрөсүндөгү чарба субъектилерине карата көзөмөлдү күчөтүүгө жана ыкчам чараларды кабыл алууга багытталган деп айтылат билдирүүдө. Инвентаризациялоо жерди пайдалануу жана курулуш маселелерине жооптуу болгон бийликти жергиликтүү органдары, ошондой эле аймактык кызматтар менен тыкыз өз ара аракеттенишүү менен жүргүзүлөт. Салык кызматкерлери тегиз инвентаризациялоону өз учурунда жүргүзүүгө жана чарба субъектилердин жайгашкан орду боюнча маалыматты сапаттуу түзүүгө жоопкерчиликтүү болушат. Өз ишин аткарбаган кызматкерлерге карата кескин тартиптик чаралар колдонулат. Аксада чек ара күчөтүлгөн тартипте кайтарылууда. Чек ара кызматы тараткан маалыматка ылайык, Кербен Алабука жолунда күч кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштөөнү улантып жатат. Эки тараптан тең 8 аскер турат. Чек арадагы абалдан жалпыга маалымдоо каражаттары, бейөкмөт уюмдарынын өкүлдөрү тынымсыз кабар алышууда. Ушул тапта кыргыз-өзбек чек арасында кырдаал турукту. Бишкектин жол кайгоо кызматынын жетекчиси Зумрат Жанабаева кармалды. Башкы прокуратурадан кабарлашкандай, ага карата кылмыш ишти Октябрь райондук прокуратурасы былтыр 17 декабрда Кылмыш кодексинин кызмат абалына кыянаттык менен пайдалануу, кызматтык алдоо беренелердин негизинде козгогон. Учурда Жанабаева шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайында отурат. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда, былтыр 18 декабрда жол кайгоо кызматкерлеринин бири жасаган кылмыш фактысы боюнча текшерүү жүргүзүлгөн. Натыйжада Жанабаева ал кызматкерге байланыштуу жасалма документке кол коюп, жазага тартылуусуна тоскоолдук жараткан деп шектелүүдө. Троллейбустун айдоочуларынын айлык акысы 1-апрелге чейин 20-30% жогорулайт. Бул тууралуу кечээ кала башчысы Албек Ибраимовдун катышуусу менен өткөн мэриянын жумушчу тобунун жыйынында айтылды. Жумушчу топ айдоочулардын иш таштоосуна байланыштуу шашылыш түзүлгөн. Анын курамына троллейбустун айдоочулары, мэриянын жетекчилигинин жана шаардык транспорт башкармалыгынын өкүлдөрү кирет. Жолугушууда баш калаанын троллейбус башкармалыгынын жамааты тарабынан кыска мөөнөттүү иш таштоо маалында коюлган талаптар талкууланды. Күн тартибинде каралган биринчи маселе башкармалыктын кызматкерлери менен айдоочуларынын айлык акысынын аздыгы боюнча маселеге мэр Албек Ибраимов. 1-апрелге чейин айлык акы 20-30%, жыл соңуна чейин 50% жогорулай турган ачыктаган. Бала багып алуучулардын институту калыптанууда. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги тарабынан бала багып алуучулардын институтун өнүктүрүү иштери улантылып жатат. 2014-жылдан бери бул багытта 47 үй бүлө атайын окуудан өткөрүлгөн. Учурда 17 бала багып алган ата энелердин колунда тарбияланууда. Бул тууралуу бүгүн аталган министрликтин жетекчиси Кудайберген Базарбаев кабарлады. 2011-2015 аралыгында республикабызга 50 бала чет жактан алынып келинип, алардын 60% же 30% бала багып алууну каалаган ата энелерге өткөрүлүп берилди. Калгандары балдар мекемелеринде тарбияланууда, дейт ал. Балдардын укуктарын бузуу фактысы ыкчам таасир этүү, балдардын карата кризистик кандалда болтурбоо максатында
Нислектен алданда балдар үчүн ишеним телефону борбору 111 санду ачылган. Жер көчкү түшкөн айылда суу каптоо коркунучу жоюлду. Созакта жер көчкү түшкөн Алмалы Булак айылында тазалоо иштери бүткөрүлүп, турак жайларды суу каптоо коркунучу алдын алынды. Мындай маалыматты бүгүн өзгөчө кырдалдар министрлигинен кабарлашкан. Суунун нугун буруу иш-чаралары кечээ күнү жүргүзүлүп бүткөрүлгөн. 18 үйгө электр жарыгы берилди. Белгилей кетсем, 23 мартта Кызыл Туу айыл аймагынын Алмалы Булак айылында көлөмү 52 000 метр куб жер көчкү түшкөн.